Достор, кандайсыздар? Дагы бир хайп проектке кирип жатам. 17 доллар салып алдым. Анан биз үчүн, мынакей, бул жерге киргенде 17 долларлык вип ачылды. Азыр бул жака кирип, ушул виптин заданиясын аткарабыз. 17 долларга салсак, күнүнө 3 доллар 70 цент иштейт экен. Азыр, мынакей, задание аткарылып бүттү. Эми ушул акчаны чыгарып көрүп, анан сиздерге толук түшүндүрмө берем. Withdraw'ты басып, анан ушул акчаны чыгарып көрөлү. Адрести Bybit биржасынан алып жатам. Мына, достор, 3 доллар 70 цент деп жазып алдым. Бул жерге Bybit биржасынан алган адрести койдум, бул жерге пароль жаздым. Эми confirmду басамын. Мынакей, успешно акча кетти. Эми сиздерге тарифтер боюнча маалымат беремин. Мынакей, вип деген бөлүмгө кирип көрсөк болот. Биз алган тариф: 17 доллар салып, күнүнө 3 доллар 70 цент иштейт экенбиз. Бул тариф, мынакей, 8-ай болду, азыр 12-айга чейин иштеп берет экен, ошондо 4 ай. Андан кийинки тариф, достор, 95 доллар экен. Бул 28 доллардан күнүнө иштеп берет экен, бул дагы 4 ай иштейт. Вип 3 тарифи 300 доллар экен, бул 92 доллардан иштеп берет экен. Вип 4 тарифи 610 доллар экен, бул 188 доллардан иштеп берет экен. Вип 5 тарифи 1690 экен, бул күнүнө 510 доллардан иштеп берет экен. Калган тарифтерди да карап чыксаңыздар болот, вип 9га чейин бар. Ушунун ичинен биз эң кичинекей гана 17 долларлык тарифти сатып алып, 3 доллар 70 цент иштеп чыгарууга койдук. Азыр видеонун жүрүшүндө сиздерге түшкөнүн көрсөтөм. Анан дагы кошумча иштейм десеңиздер, команда деген жерге кирип, мына, team деген жерге кирип, бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды алып, ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, сиздерге үч линиядан акча түшөт. Биринчи линиядан 10, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% түшөт. Үч линиядан ошондо 14% түшөт экен. Мынакей, бул жерде финансы деген жерде 17 доллар салынганы турат. Бул жерде 19-дан 47 мүнөт өткөндө 3 доллар 70 цент чыгарганыбызды биздин балансыбызга келип түштү. 3 доллар 70 цент 2024-жылы 08-ай 05 19-дан 47 мүнөт өткөндө түштү. Акча автоматически келип түшүптүр, себеби тиги жактан чыгарганда дагы 17-дан 47 өткөндө чыгарганбыз. Акча дароо эле келип түшүптүр, без комиссия. Ушул сайттан 19-дан 47 мүнөт өткөндө 05 секунд өткөндө чыгарган экенбиз. 19-дан 47 28 секунд өткөндө уже бизден Bybit биржага барып түштү акча. Сайт акча төлөп жатат азырынча. Бирок өзүңүздөргө көрсөтүп чыктым, вип тарифтер боюнча да маалымат берип чыктым. Өзүңүздөр көргөндөй, аябай чоң проценттер менен төлөп берет, ошондуктан риск дагы ошончолук чоң. Рискке даяр болсоңуздар, иштесеңиздер болот. Анан бул жерден өзүңүздөр ыңгайлуу тил тандап аласыздар. Бул жерден админ менен байланышсаңыздар болот, суроолоруңуздар болсо. Анан бул жер аркылуу акча салып алабыз. Эгерде вип алып иштейм десеңиздер, мынакей, TRC 20, USDT TRC 20 түрүндө же болбосо трон түрүндө салып иштесеңиздер болот. Ушундай, достор. Биз бул сайтка 17 доллар салып, бүгүн эле 3 доллар 70 цент иштеп чыгарууга койгонбуз. Акча автоматически келип түштү, өзүңүздөргө көрсөттүм. Акчасы азырынча чыгып жатат, бирок качанга чейин төлөйт? Бул жерде випте айтып тургандай, 4 ай точно иштеп береби, иштеп бербейби, мен билбейм, гарантия бере албайм. Риск аябай чоң, рискке даяр болсоңуздар гана иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.